Менин артымда Мадай Мусаевич орун басар, экинчиси биздин санслужба департаментинин директору Төлөн Байдалиевич. Мирлан Исакбекович, комитеттин чечими боюнча баяндамачы болуп экинчи окуу режиминде Молдобекова Гүлкан дайындалган. Чечим боюнча жыйналышка саламат сактоо министри чакырылган. Артындагы эки киши чакырылган эмес да. Алардын эмне жумушу жокпу? Өткөндө сиз галстугу жок адамды чыгарып жибердиңиз эле, буларды эмнеге мейман кылып отургузуп койдук? Булар да кете бербейби жумушуна? Булар Көчө отурган- телефонограмма менен бизге айтылган кимдер келет деп, ошолор темасын Мен бергенбиз. комитеттин чечимин айтып атам. Сиз анын айтканга акыңыз жок. Экинчи, мына, Космосбек Сариевич, көрдүңүзбү, бүгүнкү сизге берген суроолордун көбү коомдук саламаттык сактоо жөнүндөгү мыйзамга эмес, сиздин унааңызга көбүрөөк кызыгып атат да. Бул өкмөттүн өкүлү Ашырбек Майдунович, угуп койсоңуз, бул ушу өкмөткө өнөкөт болду да. 2016-жылы Замирбек Айдаров деген унаа министри, жол министри Чайна Роудтун жол тандабасын минип, анан кызматынан кеткен. Өнүгүү фракциясы ушундай талап койгон. Андан кийин Дүйшөнбек Зырлалиев дагы Кытай компаниясына, Осо Тоулун деген компаниянын 570 жол тандабасын минип, ада кызматтан кетти. А бул эмне үчүн кызматтан кетпей отурат? Мына, өткөндө Коопсуздук кеңешинин жыйынында президентибиз айтты, Сооронбай Шарипович айтты: мен эки гана министрге ушу кемчилигин баса айтайын деп, ушул киши менен Жамшитбек Калилович деди. Ал киши моралдык жоопкерчилик тартам деп кетип калды. Бул киши кете албай кыйналып атат да. Анан мындайда сиз президентти дагы шеринелешиңиз, премьерди дагы, депутаттарды дагы, бизди дагы, элди дагы кыйнабай кетип эле калсаңыз жакшы болмок да. Мен сизге жардам берейин да. Сиз мага жооп бербей эле коюңуз. Мен өзүмдүн сунушумду айтып атам. Бул мыйзам боюнча берип аткан жокмун, мен сиздин ыйманыңыз боюнча сурооду берип атам да. Ушундай чатактын башында отургандан кийин министрликтин башында отурганыңыз ылайыксыз. Андыктан мен сизге жардам берейин. Моралдык жоопкерчилик деген бар. Президенттин кебине илиндиңиз, элдин, коомчулуктун сын пикирине илиндиңиз. Кой аксагы менен жүз болсо, өкмөт аксагы менен жүз болот да. Сиз азыркы өкмөттүн.